walking through the waste, smelling the smoke. It is so dangerous, and it made me almost cry when I was there. Deborah, hoş geldiniz Kırgızstan'a. Sizden keçirim sorayız. Biz sizde uşul taştandı jayga alıp gelip mayıga alıp atkanınız üçün birok uşul körök uşul maseleni biz жеринде сүйлөшкөндү туура көрдүк. Офисте отуруп алып маектешкенге караганда. Мына биз Кыргызстандагы эң чоң таштанды жайынын жанында турабыз. Сиз буга чейин дагы жакындан тааныштыңыз бул таштанды жайы менен. Мындай таштанды төгүлчү жайлар Кыргызстандын бардык шаар кыштактарында да бар. Айтайын дегеним, сиз дагы бул жайга жакындан тааныштыңыз, анан расмий адамдар менен да жолугуштуңуз. Siz bu çeyin dağı, misalı, başka ülkelerden tecrübesini gördünüz, yani işleşip yürüyorsunuz. Kırgızstan'daki de aval başka ülkelerde de var mı? I'm very pleased to be in Kyrgyzstan. It is my pleasure and honor to be here. Мен Кыргызстанга келгениме өтө кубанычтамын. Кыргызстанда таштанды жайлардын жана таштандыны кайра иштетүү жаатында бир топ маселе бар экенине көзүм жетти. Бишкектеги таштанды жайынын көйгөйү менен тааныштым. Бул маселелерди чечүүдө аз болсо да мен жардам тиет деп үмүттөнөм. Мен ушундай көйгөйлөрдү башка өлкөлөрдөн, мисалы Түштүк Америка жана жакынкы Чыгыш мамлекеттеринде байкагам. Мындай проблемалар тарифтер өтө ылдый болгондо байкалат. Бирок башка экономикасы күчтүү мамлекеттер Кыргызстанга жардам берип жатыптыр. Мисалы Бишкек муниципалитети Европа банкынан жаңы таштандыларды чогултуучу уналарды сатып алууга жана компост системасын курууга, таштандыларды сорттоого жана жаңы таштанды жайын куруу үчүн грант алган. Жаңы таштанды жайында калдыктар атайын престелип, үстү топурак менен көмүлөт. Бул менен артында болуп жаткан өрттөрдү болтурбайт. Башка мамлекеттерде да ушундай эле тажрыйба колдонулат. Адегенде таштандыдан баалуу делген жана кайра иштетиле турган заттар ажыратылып алынып, таштанды жайында кайра колдонууга болбогон калдыктар калат. Аягында алар көмүлөт. Landfilling the things that cannot be reused. Дебрая, мына сиз Бишкектин шаар башчылары менен да жолугуштуңуз. Кимдер менен пикир алыштыңыз? Анан кандайдыр бир Кыргызстан тараптан сунуштар түштүбү же сунуштар айтылдыбы? Yes, I very much look forward to continuing to work. Ооба, мен бир топ жергиликтүү адистер, мамлекеттик кызматкерлер жана Бишкек шаар башкармалыгынын өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрдүм. Алар көптөгөн суроолорду берип, мага ойлонууга да сунуштарын айтышты. Андан сырткары ар кандай стартаптарды жараткан жаштар менен да жолуктум. Алар таштандыларды иргөө жана кайра иштетүү боюнча долбоорлорду баштап жатышканын билдим. Өзгөчө желим идиштерге көңүл бөлүп жатканы кубандырды. Ошондой эле калкты маалымдоо багытында да программалары бар экен. And also to educate the public about managing solid waste better. Биздеги таштанды болгон мамиле, таштандыларды көмүп коюу менен чектелип атат окшойт. Балким элдерде да таштанды болгон мамилени ар бир аң сезиминде өзгөртүү керектир. Ушундай бир таштанды болгон өзлөрүнүн системасын, мамилесин өзгөрткөн кейстер бар сиздин иш жолуңузда болгонбу буга чейин? I do. I am very hopeful about Kyrgyzstan. Чынында эле менде өтө көп үмүттөрүм бар. Мен Кыргызстандагы абал өзгөрөт деп ишенем. Себеби көптөгөн бул маселени чечүүгө кызыктар адамдар менен жолуктум. Алар таштанды системасын өзгөртүү жаатында көп иштерди пландап жатыптыр. Ал эми элдин мамилесин өзгөртүүнүн бирден бир жолу балдарды кичинекейинен баштап окутуу зарылдыгын айткым келет. Ар бир наристеге таштанды кантип жок кылынаарын, таштандыны азайтуу үчүн эмне кылуу керектигин, эмнелерди сатып алуу тууралыгын үйрөтө алсак, анда абалды өзгөртө алабыз. Бизде АКШда Американы таза сакта айлы деген программа бар. Бул программа 50 жылга ылайыкталган. Буга чейин бизде да абал ушуга окшош болчу. Бирок балдарды окутуу аркылуу биз көптөгөн максаттарга жете алдык. Азыркы учурда бул программанын алкагында жаңы дизайндагы коопсуз таштанды жайларын куруп жатабыз. Көчөлөрдө таштандылардын саны кыйла азайды. We are much better today. We have landfills that are highly safely designed and we have very little litter on the ground. Дебрайым, маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат.